Мына ушул эки козу 10 500 сомдон сатып алынды, экөө 21 000 сомго. Бүгүн 28-май 2022-жыл. Биз Куршап айылында кой базарга келдик. Буюрса, койлордун, козулардын, кочкорлордун бааларын тартып көрсөтөбүз. Андыктан биз менен бир болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Четтен сурайлы. Козул кой канча болду, атака? 14,5. 14,5. Алдыңызбы? Жок. Сатылат? Сатылат. Канча бердиңиз? Канча турады базар? Базар билбейм, мен бирөөнүкүн кармап турам, кармап тур деген. Бирөөнүкү дейт, кармап турам дейт. 14,5, жарымы дагы бар экен. Канча болду экен козул кой? 15. 15 000 сом. Канча чыкпайт? Төрт чыкпайт. Сурадыбы? 13. 13 000 сом сурады. Алындыбы, ака? Бекерге. Бекерге? Неге? Бекерге да беришеби экен? Бекерге алып тамашалап алат. Мына козулар кайсы козулар, ака? Эки козу же үч козу? Төрт козу энелери менен. Ооба, 14төн. 14төн оптумга. Оптумга 14 000 сомдон дейт. Тегиз бардыгы. Козулар канчадан болот, аба? 8,5. 8,5 сомдон. Ургач, эркек козу. Ургач козулар, эркек козулар. Ургачыбы? Экөө тең ургач козулар. 8,5. Кой канча болот, ака? 14. Кишиче? Алты. Алты. Сатат. Козу кой канча болот, аба? 20. Мына экөө, а? 20 000 сом дейт. Козул койлор. Мына экөө тең козулар окшойт, а? 20. Ооба, төртөө. Төртөө 20, ооба. Ооба. Окшобой калды го деп. Төртөө 20. Көбүрөөк келсин. Кой. Жакшы. Канчадан саба? 17. 17. Козусу менен. Козу ургач эркекпи? Эркек. Козусу эркек. Кыйла козу чоңоюп калыптыр өзү менен болуп. Бул 400. 400 кой. Жаш экен, а, жакшы. Жакшы, соодаңыз берсин. Мынанысы 11, наркы ортодогу 12 дейт. Айланып сурайлычы. Мына козу кой канчадан, аба? 18 000. 18 200? 18 000. 18 000 сом. Мына козусу. Эки баласы. А, эгиз козусу. Мына эгиз козу экен. 18 000 сом дейт. Мына өзү 10 000. 10 000 сом дейт. Мына да эгизби, аба? Канча эгиз козусу менен? 20 деп атасыз. Ками бар. Канча чыкпай? Канча чыкпай? Тиши канча чыкпай? Алты кой экен. Жакшы. Мына козуну сурайлычы. Козу канча болуп атат? 8000. Ургачы? Канча болот? Козу коюбу? 15 000 сом. Козусу менен. Мына козусу. Канча тиш экен? Алты тиш. Алты тиш дейт. Мына кой тартпаңчы, мына баланы кошуп. Мына баланы кошуп тартпа. Канча мынасы? Мына баланы кошуп. Канчасы экен артысы? 10 000 деп. 10 000 деп атасыз. Эркин эң чекедегичи? 11 000. 11 000. 11 000 сом. Тиштеричи, ака? Алты тиш. Алты тиш койлор экен. Жакшы. Билейин, көрөлү. Мына сегиз канча, аба? Кайсыны? 15. Өзүбү? Жашыган өзү. Өзү. 15 000 сом. Эти бар экен да астында. Мына козу кочкор көрөлүчү. Козу кочкор канча, ака? 12 деп. 12 000 сом. Сурадыбы? 10,5. 10,5 000 сом сурады, бербейт. Жакшы, азыр ошондуктан дагы кичинекей козуларды көрөлү, кандай болуп атат экен. Бир сурайлычы. Секе козулар барайлы. Өтүп кетти. Насыл болуп Канча бердиң сага? Канча сага берип атат? Мына канча берип койду? 88. 8800 берип атат. Кошуп атасың. Канча дейсиз? 10 да. 10 деди ба? 10 деди. Кел. 8800 берипти. Синемде бактылар. Канча бердиңиз? Берди. Канча айтып атасыз ошону? 22. Экөөнүбү? Мына экөөнү. Экөөнү 22 деп атат. Бул экөө канча? Кайсы каналдан? Бай ТВ. 20 жагы 5тен, 5тен сатылып атат, 5тен. 5000 сомдонбу? 5000ге кетпейт го. Мына 9-8 миң. 1,5 айлык козуларды. Ошол жөнөтүлсөң. Ошондой деп атат. Дагы козулар көп кетти. Козулар канчадан болот экен? 8ден. 8000 сомдон. Ургач эркек аралаш. Бар эркекпи? Бар эркек. 8ден кем болот. Биз ошол жака кочкор базарга өтөлү. Кочкорлор кандай болуп атат? 8ге. Туугандар. 10 алат эле. Мына ушул кочкорлор. 8ге 19дан байлап алгыла деп атам. Мынаныз. 18,5дан беришти. 8ден берип атышат. 19га байлап алга дедиңиз. Тегиз. 8 байлап. Төртөөнү тең, а? Оптумга. Оптумга төртөөнү 19дан байлап алгыла дедим дейт. 18,5 менен берип атат. 500 сомдон төртөөнү 2000 сом талаш болуп жаткан да. Аскыдар козулар сурайт. Канча болот козу кочкорлор? 15 сом. Мындан соң 15 000 сом. Козу а булар, а? Козулар. Мыналарычы? 16. 16, 15. 15 000 сом. Мына кочкор кимден экен, а? Сизденби? Канча бул? 22 000. Козу же тиши? Козу, балалар эки тиш. Мыналар эки тиш экен. Эки тиштер канчадан? 23 000 сомдон. Эки тиштери. Семизин көрөлү. Канча семизи? Semizi 16,5. 16,5. Kemi var. Bonus 16. Болуш 16. Жарым 46 жашта. Козу же тиши? Dişi 4 diş. 4 тиш экен, туугандар. 16. Жакшы. Соодаңыз берсин, жакшы. Ишиңизге. Ал бул жактан дагы кочкорлорду көрөлү, секин чекеден тартайлы. Мына кочкор канча болот экен? 17 000. А, тегиз 17денби? Тегиз 17 000 сомдон дейт, мына үчөө тең. Карап, дагы сурайлычы, жакшыраак карап. Кочкор канча болот экен? 17. 17. Тиши, козу, эки тиш. Эки тиш экен, туугандар. 17 000 сом деп болот. Бай ТВ. Мына кочкор канча экен? 18 кеми бар. 18 000 сом кеми бар. Тишичи? Козу, козу. Козу, а? Тишин түзүлү. Тишибиз эле козу экен. Жакшы, соодаңыздар берсин. Так. Кочкорлор канчадан болот экен? Ар кымы. Мына экөөчү, кичинекейлер? 15тен. 15 000 сомдон. Наркы ортодо семизичи? Булар 17ден. 17 000 сомдон. Тиштери? Тиштери козу булар. Козу бар булар деле. Эки тиш, калганы козу. Биз эми катар эчки базарга барып, эчки базардан маалымат берели. Көк кочкорду кошуп коелу, туугандар. Канча бул? 11 600 сом берет нак. 11 600 сом нак берип атат дейт. Азыр соода болуп атат экен. Жакшы, соодаңыздар берсин. Экөө 3000ге сатылды. Экөө 3000ге сатылды. Эгиз балдар. Бул канча? 6000 кем бар. 6000 сом кем бар. Мына кичинекейчи? Кара чебичте 6000 кем бар. 6000 кем бар чебич. Мына чоңу канча болот ассалам? 20. 20? Сүт багытында эчки. Канча сүт бар мында? Боз сыр. Тууганбы? Сыр. Мына желин караңыздар. Канча? 3 литр сүт бар. Бир күндө 3 литр сүт бар дейт онда. Мыналарычы? 6000ден. Булар сойуш эми орто. Орто. Мына бир аз ары, мына семиз экен. Канча болду? 7000 сом. Тууганчы. Канча болду ака? Салам алейкум. Канча? Канча дедиңиз ака? 14ке бербедиңиз. Сүтү да атыл окшойт, а? Канча сүтү бар ака? Көтөрүп берейинби? Сүтү? Көтөрүп берейинби? Эми коме окшойт, теге окшойт ака. Мына жейин. Güzel экен да. Сүтү? Така? Така эмес эчкиби? Жок, эмеге така окшоп кетет. Сакалына. Билбейбиз ака биз. Канча болсун? 6 кеми бар. 6 кеми бар. Саадыбы? 5 суроо. 5 суроо деп дейт. Ака, мына бир фляг сүт бере турган канча? Я булар аз 27 литр берип калды да, бир фляга сал жетпей атат. Жетпей атабы? Канча? 25 000 сом. Анасы 23 000 сом. Мына эгиз баласы менен. 23 сом. Эгиз баласы менен. Наркы жалгыз баласы менен. Мына жалгыз баласы. Улактары эркек. Улактары эркек дейт мына. Мына ортодогучу жаныңызда, ака, мына. Мынабы? Ха. Муну 11 000 сом деп атам, жалгыз өзү. Жалгыз өзү 11 000 сом. Сүт бүт жок. Сүтү жок. Союшка. Союшка экен. Калгандарычы? Кичинекей улактар, ака. Кичине улактар эң дадили 4000 сомдон ками бар. Дадили 4000 сом ками бар. Эчкилер 7000 сомдон ками бар. Эчкилер жетиден кеми бар дейт, туугандар. Мына ушундай. Бүгүн биз Куршап базарынан койлорду, козуларды, кочкорлорду тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга подписка кнопкасын басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.